Зарташ айылынын тургуну Өмүрбек Анарбаев 30 жылдан бери шалы эгүү менен алектенип келет. Быйыл да жаз ортолоп 40 сотуга аянтка күрүчтүн жайдары түрүн себүүдө. Дыйкан эски жылда 2 тоннадай түшүм алган болсо, эми быйылкы жылы 3 тоннадай түшүм алууну көздөп турат. Жыйналган күрүчтүн килограммын эски жылда 80 сомдон саткан. Бир 20-30 сотук жерим бар эле, суу алып кеткен. Эми быйыл Кудай кааласа бир 30 сотуктай жер кылып, ошонун эмеси да бала чака багып атабыз. Биздин тиктегенибиз только шалы, шалычылыктан башка эгин тиген жок. Өткөн жылы эң эмеси потологу 80 сом болду. 80 сомдон көтөрүлгөн жок. Себеби мына Өзбекстан ачылындагы күрүч көбөйүп кетти. Шалыны кароо жагы да оңой болбойт экен. Данды иккенден тарта бышып жетилгенге чейин суусуз калбоо керек дейт дыйкан. Анткени шалы сууну көп талап кылуучу өсүмдүк дейт. Шалы талаалары дарыя боюнда жайгашкандыктан суунун көлөмү көтөрүлгөн учурда эгиндерди жууп кеткен учурлары да катталган. Суу менен турат да постоянно. Качан пышканга чейин 110 күнгө чейин суунун ичинде турат. 110 күн 120 10 күнгө өткөндөн кийин сууну таштайбыз. 120 күнгө өткөндө бышат, оор болобу, жыябыз да урожайдычы. Суу азырынча нормалдуу эле, эки чек. Эккенден кийин бир 15-20 күндөн кийин суулар жок болот да. Суудун баш жагы кыйын. Ошого да мамлекет кичине көңүл буруп жардам кылып берди. Кадамжай жана Баткен райондорунда күрүч өстүрүү жакшы колго алынып, жылына 3,5 гектар жерге шалы айдалат. Күрүчтүн үзүрү, Андижан, Зрос жана Лазин түрлөрү кеңири таралган. Облус боюнча жалпы 3,5 тонна күрүч өндүрүлүп, түшүм ички рынокко жана кошуна өлкөлөргө экспортолот. Облустун мына Кадамжай районунун Ак Турпак айылында, Баткен районунун дагы Ак Турпак айылында мына Кадамжайдын бүргөндү зонасында ошондой эле Лейлектин Ак Суу айылында күрүчтүн гектарлаган эгин талааларында эгин талаалары бар. Биздин облустун аймагында жалпы болуп бир жылда орто эсеп менен 3,5 тоннадай күрүч кошуна мамлекеттерге жана чет жактарга сыртка экспортолот. Облус аймагында өндүрүлгөн күрүчтүн 8,000 тоннасы сыртка экспортолот, калганы ички рынокто калат. Жалпы 3,5 гектар жерге күрүч айдалса, анын 2,700 гектарын Кадамжай күрүч талаасы ээлейт. Айзирек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.